Бүгүнкү аба ырайы кандай болорун билбей жатам. Эшикти карасам, күмбүр көк. Эмне кыласың? Эмне кийеримди билбей жатам да. Интернеттен карап бересиңби? Азыр карайын. Бүгүн күн жамгырлуу. Мезгил мезгили менен өткүн. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 14-20 метр секундасына. Абанын температурасы түнкүсүн +11, +20 градус, күндүзү +22, +25 градус болот. Анан калса түнкүсүн нөшөргө айланган жаан болот деп жазылыптыр. Ошондой эмне эле таң атпай күмбүр көк дейм да. Рахмат. Эч нерсе эмес, кол чатыр алганды унутпа. Муну ырас эскерттиң. Кечинде канчада жолугалы? Билбейм, сен кандай дейсиң? Эгер жамгыр чакалап жаай турган болсо, үйдө отурганыбыз эле жакшы го. Жок, мен дайыма жамгырда көчөгө чыкчумун. Кабатыр болбо, кинодон кийин такси менен келип калабыз. Макул анда, байкаштыралы.